ama gittik. Құрматты бүкіл федерациясының алысы, ұлттық дарадағы Нұран Қалысың ұл, тәйбірлерінің құлып, ауылдасына жолдастарыз құлып. Саламатсыздар, құрматты телекөрушілер, қайрадан сіздерде көкбөр ойынша жоғарғы лиганың беттештерін көруге шақырамыз. Жалпыңыздар, азыр қызықтуу делинген ойындарға, ойынға тақтап айтсақ, көлосыздар. Достық жана ошондой эле Көлтөр командаларынын ортосундагы беттеш башталуу алдында турат. Эки команда тең жогорку лиганын алкагында атсалышат. Көлтөр алгачкы жолу мына ушул жогорку лигага чыгып отурган команда экендигин айта кетебиз. Андыктан мына ушундай кандай аракеттерин көрөт, канчалык деңгээлде туруштук бере алат Достук командасына чогу байкамакчыбыз. Чындыгында бүгүн анык фаворит катары Достук командасы каралат сөзсүз түрдө. Бирок ага карабастан Көлтөр командасы аракетин жасашы керек. Алар буга чейинки биринчи беттешинде эсиңиздерде болсо Карабура командасына жеңилип калган жана алгачкы ушундай упайларын жоготкондугун айта кетсек болот. Мына ушул буга чейинки өткөн оюнунда Карабура командасына эсеп артыкчылыгы боюнча 7-2 төрүндө жеңилип калган жана мына ушул эми экинчи оюнун өткөрүүгө даяр Достук командасы болсо 9 май мелдешинде, эсиңиздерде болсо, дал ушул ипподромдо ат майданында Ынтымак командасын 1-0 эсебинде жеңип алган. Азыр эми мына ушул президенттин кубугуна максат коюп турган команда экендигин бириле кетебиз. Ал эми Көлтөр биринчи лиганын жеңүүчүсү ошол 9 майдагы. Андыктан кайсы бир деңгээлдеги, эгер футболго салыштыра турган болсок, анда суперкубоктук оюндай да кабыл алынышы мүмкүн. Бирок эми бул жогорку лига, бул бир лиганын алкагындагы беттештер. Андыктан жалпыңыздарды чакырып өтөлү. Кызматыңыздарда мен Зайрат Эсенбай жана тараптардын курамын тааныштыруу менен баштасак болчудай. Достук командасынын курамы төмөндөгүчө. Биринчи катар санында Таши Майлебашев. Таши Майлебашев Алайды Минет, экинчи Айбек Темирбаев Көкбет менен, ушул үчүнчү Эрсултан Айдаркан уулу Арча Торуну Минет, төртүнчү Жолчу уулу Жоодар Хан Аргымагы менен, 5-чи Бауш Султанбеков Бүркүт менен, 6-чы Майрамбек Рысбеков Токмок менен, 7-чи Султан Русланов Талисман менен, 8-чи Кыяс Ниязов Акбөрү, 9-чу Анаке Азимкулуулу Рекорд, 10-чу Манас Ниязов Шторм, 11-чи Белек Мукаев Байгашка жана 12-чи Ильяз Исаков Дерский Аргамак менен оюн жүргүзөт. Булардын атаандаштары Көлтөр командасынын. Бул талай элдеринин курамы төмөндөгүчө. Биринчи катар санында Нурбек Жакыпбеков Памир Аргамагы, 2-чи Элдияр Жумадылов Баатыр, 3-чү Тилек Кошунбаев Сигнал, 4-чү Эржан Талантбек уулу Патрон менен, 5-чи Майрамбек Абдылдаев Каркыра менен, 6-чы Назар Кошунбаев Танк, 7-чи Жаштегин Бактыбеков Намыс, 8-чи Жаныш Конушбаев Золотой, 9-чу Самат Сүйүнбаев Аракет, 10-чу Урмат Абдышуулу Борон, 11-чи Эмиль Шембеков Победа жана 12-чи Жандос Сагындыков Минген Атеш Шумкар.
Биттиш башталды Калыстын нышкырыгы берилди. Алгачкы курам чыккандыгын көрүүдөбүз. Достук командасынан ошол эле Султан Русланов, Манас Ниязов жана Ильяз Исаков сыяктуу оюнчулар бар. Ал учурда Улакты Алар Замат мына Эметай Казанды көздөй достук командасы бет алды. Султан Русланов. Султан Русланов дароо эле Тайказанга Улакты ыргытууда жана бекеринен фаворит эмес экендигин бул команда көрсөтүү аркылуу беттешти. Баштады эсеп 1-0 көз ачып жумганча алгачкы минутада Султан Русланов. Эч бир тоскоолдукка учурабастан атаандаштардын ушул коргонуусуна туш болбостон чабуулду ишке ашырды. Бул албетте командалаштары атаандаштардын жолун бирден жапкандыгы үчүн мыкты тактиканы көрсөткөндүгү үчүн ишке ашты десек болот. Ал мезгилде мына эми кайрадан илүү алуу аракеттери жүрүп жаткан кези Кыяз Ниязов өзүнүн белгилүү ак бөрү аргамагы менен азыр аутка чыгып кетти. Аутка чыкты, демек жекеме жеке көрүнүшү орун алат. Жалпыңыздарды бул беттешке дагы да болсо чакырып өтөбүз. Жаңы кошулгандар болсо эсеп учурда 1-0. Биринчи тайм алгачкы мүнөттөр жана аракеттер башталды. Гүлтөр экинчи беттешине чыгып жаткан кези достук болсо алгачкы оюнун өткөрүүдө. Тайпада жалпысынан Гүлтөр, достук жана кара буура командалары жайгашкандыгын айта кетсек болот. Тайпадагы фаворит бул албетте азыркы кызыл кийимчен достук командасы. Бирок мүмкүнчүлүк дагы да болсо атаандаштарында бар. Ал учурда Айбек Темирбаев ортого кирип көкбет менен оюн жүргүздү жана азыр Тайказанды көздөй бет алгандыгын көрөбүз. Бирок эртерээк көрүнөт чабуулга чыгуу атаандаштары Гөлтөр командасынан. Учурда Майрамбек Абдулдаев коргонууда, каршылашынын жанынан чыкпаган аракетин көрүп жатат. Нурбек Жакыпбеков дагы ошондой эле коргонуу иш аракетинде. Эки тараптын оюнчулары бүгүн эми чоң салгылашууга түшүшү керек. Өзгөчө Гөлтөр командасы өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүнөн ашып түшүп оюнун көрсөтүүсү керек болот. Чындыгында алар күйүрмандарын кубандырып салымдарга баралабы жокпу? Ошол суроолорду дагы суроолорго жоопторду алабыз. Ылдыйын кейип Манас Ниязов Улакты ийип кетүүгө аз калды. Анын минген аты Шторм, өзүңүздөр билгендей. Бирок мына ушул 9-май мелдешинде Шторм анчалык чуркабай койгондугу тууралуу дагы сөздөр болгон. Бирок бул жолкусунда кандай даярдыкта келди Штормдун абалы кандай, аны дагы чогуу байкайбыз. Азыр Жоодар Жолчу уулу артынан жардамдашат. Манас Ниязов жерден эңип алды. Шторм аргымагы менен оюн жүргүзүүгө камынып турган мезгили жана бир атаандаштан озуп чыкты дагы. Андан ары жолун уланта алган жок. Аутка чыгып кеткендигине байланыштуу азыр тыныгып калды. Дагы бир жолу кайталоодон байкайбыз. Нова Калыстын ышкыры жаңырып калган. Таманын чегинде оюн жүргүзүп барып андан ары Калыс өзүңүздөр көргөндөй ортого чакырган тараптарды. Достук командасында күчтүү оюнчулар, мыкты аргамактар чындыгында көп. Токмокту айта кетсек болот. Эми оюнчулардан Манас Ниязов албетте, ошол эле Майрамбек Рыспековту белгилей кетсек болот. Ташым Айлыбашев, Айбек Темирбаевтердин баардыгы команданы алдыга сүйрөй турган оюнчулардан. Ал учурда Майрамбек Рыспеков жерден Улакты тез убакыттын ичинде илип кетүүгө жетишти. Өздөрүнүн Тайказаны
тарапқа барып бір тоқтоп, андан кейін артынан атандаш Ержан Талантбек оғылын ерішті алғандығын көрдік. Қайсы бірден келді бұлитке де оқшош пара жатқандай. Бұна эпизодтор оқшош албетті. Майрамбек Рыспеков атандаштардың тайғазанына жақында пара жатады. Жына менген аты тоқмоқ қанчалық мұқты екендіген біз жақшы білеміз. Атандаштардан бұйта өтіп, ұрғытып қойшудағы мүмкін. Бір оғазырынша қорғону Гүлтүр командасында жаман емес. Чауылдың екінші толқынын тоқтатуға Гүлтүр командасы әрекетін жасайды. Жана Майрамбек үшін жол ашық бұл ұрғытуға. Майрамбек үшін жол ашық болып қалған. Оға есеп сандары 2-0 достық. Өздерінің мүмкіншілігін дағыда олсо андан ары өстіріп жатқан кезе. Алтыншы қатар санда ойнаған Рыспеков Майрамбек кеуіз сөйіне жана командасына бір олақты алып келді. Байқасаңыздар, Майрамбек олақты алғанда атандаштарын бірден жауап командалаштары өте жақсы жолды түзіп берді. Ошол еле жолдар жол чуулу Қияс Ниязовтар бірден атандаштарды жоғарғы деңгээлде кармай алган. Анын жыйынтыгында өзүңүздөр көргөндөй эсеп 6 мүнөттүн ичинде 2-0 айланды. Ал мезгилде Гүлтүр командасында Урмат Абдышуулу аракетин жасады. Урмат Абдышуулу салымдарга буга чейин ээ болгон, ошол эле Кара Буура командасына каршы болгон беттеште улак ыргыта алган оюнчу. Андыктан бул беттеште дагы өзгөчө сынап көрөт. Мындай оюндар улакчыларга өскөнгө жардам берет. Чындыгында тажрыйбасын жогорулатууга мына оюндун бир топ оюнун күчтөтүп алууга жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзөт. Ал учурда Гүлтүр командасынан Жаныш Конушпаев ортодо Айбек Темирбаевге каршы чыкты. Бул жолкусунда Айбек Темирбаев бир аз ыңгайсыз абалда тургандыгын көрүүдөбүз. Ат жалынан Ашпаров атаандашынан улакты тартып алууну көздөп жаткан мезгили жана андан ары Жаныш Конушпаев азыр айлампадан чыгып чабуулга жол издей алабы, чабуулун уюштуруп кете алабы чогу байкайлы. Негизи жекеме жекедеги аргамак күлүк болсо өтө жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берет. Тайгазанга жетип барууга Тайгазанды издеген ат болсо дагы чындыгында өзгөчө бир мүмкүнчүлүктү түзүп берет. Азыр Гүлтүр командасы өздөрүнүн Тайгазанын көздөй бара жаткан кези. Биз белгилеп өткөн Жаныш Конушпаев золотой аргымагы менен Тайгазанды бир ирет айланды жана өткөрүп берүүнү жасоого аргасыз көп убакытка чейин кармап жүрө алган жок. Жаштегин Бактыбеков улак менен Жаштегин улак мына ошол улак менен азыр аракетин улантып жаткан кези жана алдыга чоң ылдамдыкта озуп чыгып бара жаткандыгын көрүүдөбүз. Бирок достуктун курамындагы Анаки Азимкулуулу жакшы коргонуу иш аракетин жасады. Атаандашты эртерээк үчүн жолуктуруп алып багытын өзгөртүп жиберди дагы. Кандай күйүүдө келе жаткан Гүлтүр оюнчусу токтой алган жок, же болбосо абалын андан ары оңдоп кете албай калды. Тайказанга жетпей окуя токтоду. Бирок беттеш токтой элек. Чабуул токтоду, бирок аракеттер токтой элек. Азыр жекеме жеке көрүнүшү жана Тилек Кошумбаев алып келип чекитке таштады. Жекеме жекеде буга чейин дал ошол Жаныш Конушпаев Айбек Темирбаевтен алып койгон. Жаныш Конушпаевтин аргымагы дагы жөнөкөй эмес көрүнөт. Золотой менен Көкбет тең ата тирешип жаткандыгын байкасаңыздар болот. Азыр Айбек Темирбаев каяк тарабынан жулуп алууну көздөп турат. Байкасаңыздар ылдый тараптан эңкейип ыңгайсыз болсо дагы аягына чейин тирешип улакты жулуп алуунун
жолун издеп жаткандай үзөңгүдөн буту ачык па бекем тиренип ой жүргүзүүдө. Бул чындыгында салттуу көрүнүш эмес. Азыр аттын ылдый жагынан созулуп жете алган жок Айбек Темирбаев жана Жаныш Конушпаев такымга басууга жетишти. Акыркы жекеме жекенин экөөнү Жаныш жеңип алгандыгын көрдүк. Достуктун тайказанына жакындап келди. Бирок бул команданын коргоносу дагы өтө күчтүү. Бириле кетсек ошондуктан улам азыр ыргытуу оңой болбой. Жаныш Конушпаев азыр Золотой менен тайказанга аракетин көрүп келе жаткан кези. Достуктан коргоочу Бирсултан Айдаркан уулу чып жабышкан. Чынап ойлаш керек, көлтөрдүн оюнчусу азыр жерге жыгылды. Бирок жүгөндү кармап атты үстүнө кайрадан отурууга даяр. Достуктун курамындагы Бабыш Султанбеков. Бабыш Султанбеков бүркүт менен алдыга чабуул койгон мезгили жана чоң ылдамдыктагы бара жаткан иш аракет кандай жыйынтыкталат чогуу көз салабыз. Тайказанга жакындап барды, бирок көлтөр командасы өз учурунда коргонуу менен бир аз да болсо басаң да татандаштардын кыймылын жана андан ары өжөрлүгү жетеби, чеберчилиги жетеби, жок көрөбүз. Азырынча Бабыш Султанбеков кое берер эмес, такымдан улакты бошотор эмес. Атаандашына караганда биринчи оп жетип барды дагы. Тайказандын кырына түшүп андан ары күс менен ылдый сыдырылып түшүп калгандыгын көрдүк. Бирок ошентсе дагы андан ары кимиси ыргытып жиберүүгө жакын болду. Жок, ал улаксыз болгон. Демек азыр көлтөрдүн курамындагы жаштегин бактыбеков уманта алган жок. Бул оюнчу жакшы эле оң канат аркылуу кирип барып чабуулду күчтөгүсү келди. Мына ушул жерден улак Бабыш Султанбеков тарабынан ыргытылган. Бирок мына дагы бир жолу байкасак көлтөр оюнчусу жаштегин Бактыбеков акыркы кыймылы менен иш аракети менен улакка жетип тартып кетүүгө үлгүргөн. Албетте анын шамдагайлыгынан, эпчилдигинен кабар берет. Көгбүрүдө бир гана кара күч эмес, албетте мына ушул ойлонуу тактикалык жактан даярдык, анда сырткары амалкөйлүк көп нерсени чечет. Оюнчу ошондой деңгээлде ойносо, аргамакты андай деңгээлде башкара алса, анда жыйынтык чындыгына жакын калат. Ал учурда кезектеги ыргытуу жана Айбек Темирбаев. Айбек Темирбаев эсепти 3-0 айландырды. Көлтөр командасы эми барган сайын абалы оорлоп бара жаткандыгын сезип турат. Алар эртерээк башташы керек. Айбек Темирбаев эки оюнчудан качып барып ыргытты. Артынан Нурбек Жакыпбеков, ошол эле Назар Кошумбаевтер жетпей калган. Коргонууну кечирээк ойлоп калдыбы? Улакчылар ушул атаандашын токтото алган эмес. Биринчи таймдын 14-чү мүнөтүндө эсеп 3-0. Бирок бул дагы аяк эмес. Бул дагы да болсо 100% жеңиш эмес, бирок жеңишке болгон ишенимдүү алгачкы кадамдар деп баамдасак болот. Азыр сол тарап аркылуу ракетин көрдү жана андан ары Майрамбек Рысбеков өзүнүн токмок аргамагы менен алдыга озуп бара жаткан кези аны токтотууга Эмиль Шембеков жетишти. Эми токтотуп булакты тартып ала албаса дагы бир аз багытын өзгөртүп жиберген. Майрамбек бир айланып кайрадан чабуулга жол издейт. Экинчи жолу айланып көрөт. Канча жолу керек болсо ошончо жолу айланып көрүүгө деле даяр окшойт. Майрамбектен жакшы финт. Мына аттын ылдамдыгын керектүү учурда өөрчүтүп, керектүү учурда басаңдатып уйноо оюнчуга жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзөт сөзсүз. Азыр коргонууда Ильяз Исаков дагы, тактап айтсак, атаандаштарды жабууда жакшы ойноп жатат. Ал эми көлтөрдөн алдыга чыккан Тилек Кошумбаев менен Урмат Абдышуулу аларга жардам берип, Тилек Кошумбаев дагы келди. Ал эми Манас Ниязов азыр Майрамбек Рысбековтон улакты алышы да мүмкүн, эгер мүмкүнчүлүк жаралса жанында оюн алып барды. Ильяз Исаков дагы бар.
топтун арасында бирок бирине бири өткөрүп ала албай жаткан кези. Майрамбек азыр өткөрүп берүүгө камынып турат Манаска, бирок Манас жакыныраак эми гана келип жетти жана жерге түшүрүп жибергендей. Жерге түшүрүп жибергендей болду. Жетиштүү деңгээлде өткөрө алган жок жана Манас Ниязов фылдыгын кейип азыр кулакка жакын болгон. Азыр эң болгон жакшы мүмкүнчүлүк бар, анткени эч ким тоскоолдук кылган эмес. Бираз убакыт жаралып калган болчу. Андан ары эңкейип кийинки Кыяз Ниязов ошол аракетин көрдү. Ал жолкусунда Тилек Кошумбаев дагы ылды эңкейди. Болгону биринчи таймдын 4 мүнөттөй убакыт бар жана Эмил Ишенбеков азырынча өзүнүн тайказаны тарапта сүрмө топ өз тапшырмасын жакшы аткарды. Достоктун курамындагы Анаки Азимкул уулу. Анаки Азимкул уулунун тапшырмасы тандаштардын чабуулун токтотуу, коргонууда жакшы иш алып баруу эсептелинет. Бул биринчи таймдагы экинчи мыкты иш аракети болду. Жана азыр жекеме жеке Достоктан Эрсултан Айдаркан уулу борбордук бөлүктө арча тор менен оюн жүргүзүп жаткан мезгили атаандаштардан Жаныш Конушбаев Золотой менен. Жаныш Конушбаев буга чейин Айбек Темирбаевтен алып коюп жаткан, бирок азыр арча торуну четтете албай жаткандыгын көрүүдөбүз. Эми гана бир аз мүмкүнчүлүк пайда болгондой болду эле, бирок кайрадан күтүү менен чектелип турат. Жана Эрсултан Айдаркан уулу азыр такымга баса элек мезгилде улакты тартып алууга жетишип бара жаткан кези. Жана Азамат Жаныш Конушбаев өзүңүздөр көргөндөй Эрсултандан улакты тартып алды дагы сол такымга баскан, бирок командалаштары жардам бере алабы? Жок, ал мезгилде Ташымайлыбашев ыргытууга даяр жана тайказанын ичине ыргып баргандан кийин чыгып кетти. Мындай ыргытууну биз Майлыбашевтин аткаруусунда 9 майда көргөнбүз. Финалдык беттеште дал ушундай позицияда барып ыргыткан жана ал жолкусунда тайказанга кирген болчу, бирок кырына туруп калып андан кийин сыдырылып түшүп кеткен. Эсиңиздерде болсо бул жолкусунда Ташымайлыбашев дагы бир жолу салымга жакын болду. Андан ары Султан Русланов улак менен. Султан Русланов таң калыштуусу, эч ким тоскоолдук кылган жок, ага жетишпей калыштыбы, ойлоно албай калыштыбы? Өз убагында Көлтөр командасы Султан Руслановго мүмкүнчүлүк берип коюшту жана азыр мына эсеп 4-0 айланууда. 7-нчи катар санда ойногон Султан командасынын эсеп көрсөткүчүн күчтөдү. Биринчи таймда эле маселени чечип коюуну пландап чыккан бул Достук командасы. Азыр бул эсеп менен кийинки таймдарда кайсы бир деңгээлде эркинирээк, эч кандай басымсыз ойногого деле мүмкүнчүлүк алса керек. Ал эми Көлтөр командасы эң башкысы бошобош керек, токтобош керек. Жалаң аракеттин эмгек натыйжасында салымдарга жетиши мүмкүн. Алардын эңип кетүүсү, жекеме жекеде тирешүүсү начар эмес чындыгында. Болгону командалык тактикалык жактан актап жаткандыгын байкоодобуз. Азыр жакшы эле алган улакты Назар Кошунбаев, бирок танк менен баратып жерге түшүрүп жиберди. Биринчи таймдын акыркы минутасы, алгачкы 20 мүнөттүк жыйынтыгына жакын калды. Достуктун биринчи беттеши ийгиликтүү башталууда. Урмат Абдышуулу азыр атаандашына убакты тарттырып жиберген. Манас Ниязов чабуулга бара жаткан кези жана Манас Ниязов бир голду ыргытты дагы улактын артынан өзү тайказан ичинде. Эсеп бети 5-0. Мына ушундай күү менен барып азыр Манас Ниязов эсеп сандарын өзгөрттү. Достук дагы бир кооз салымдардын бирин ишке ашырууда. Ооба, кайтылуудан дагы так көрүүдөбүз. Бир гол менен көтөрүп келип
Эчкандай экинчи оомдон жардам бербестен ыргытты. Атаандаштар коргонууга жетпей калган болчу. Зыреме биринчи тайм соңуна келип жетти. Экинчи бөлүктө күтөбүз. Экинчи таймда көлтөр командасы салымга жетишеби. Азамат көк бөрі, жарық жылдыз болып жанып көк төгі, тарық барағынан елім өш бүгін.
Шамалга жеткирбей чапты. Кыргыздын эр азаматы. Куюн салып минген атты. Күтпөй тайга санды тапты. Чаптыр чаптыр жигит чаптыр. Кууган атан дашты калтыр. Бийик кылып кыргыз калкын. Бек сактагы ната кыргыз. Достук Көлтөр командаларынын ортосундагы беттештин экинчи таймын көрүүгө чакырып өтөлү. Биринчи таймда эсеп 5-0 боюнча жыйынтыкталды. Экинчи бөлүктө Көлтөр командасы оюнун күчтөй алабы жокпу? Ошол суроого жооп ала алабыз. Эми алдыда албетте 2 тайм бар. Андыктан кандай деңгээлди көрсөтө алат болду экен. Жогорку лигага чыгар замат татыктуу беттештерди көрсөтүп нокка кирип кетүү оңой эмес. Андыктан Көлтөр командасынын оюнун азыр түшүнсөк болот толугу менен. Бул команда кандайдагы биринчи лиганын жеңүүчүсү. Ошол эле достук ийгиликтүү болгон мелдеште Көлтөр дагы биринчи орунга жайгашкан. Ал учурда жекеме жеке көрүнүшү жана Эрсултан Айдаркан уулу Барча тор менен оюн жүргүздү. Жана тандаштары Көлтөр командасы Урмат Абдыш уулун чыгарган болчу. Достук, рахмат Урмат. Достук Көлтөр командасынын беттешүүсүндө оюн талаасында калыстыгын жүргүзүп аткан. Мына эми азыр Көлтөр командасынан жаза мамыга бир оюнчу кетирилди. Ушул эле нерсе жетишпей жатты беле. Эрсултан Айдаркан уулу эсепти 6-0 айландырууда. Экинчи таймдын башталышы кайрадан эле Достук командасынын салымы менен башталды. Жана атаандаштар азчылыкта кандай болду? Жок, азыр алыстардын чечимин күтөбүз. Жазамабыда оюнчу жок. Көлтөр командасы демек толкандуу беттешүүнү улантууга мүмкүнчүлүк алат. Буга чейинки кайталоону көрүүдөбүз. Салым Султан тайказанга жакын келип шашпастан ыргытууга мүмкүнчүлүк алды. Коргонууда оюнчулар болгон эмес. Азыр Манас Ниязов өтө мыкты түрдө ийинип кете алды дагы. Тайказанга жакын барып ыргытып жаткан кези. Керемет, керемет, өтө мыкты салым. Мына 10-чу катарсандагы Манас Ниязов кезектеги улакты салды. Бул экинчи салымы. Жана эсепти 7-0 айландырып койду. Дароо ийлип кетип барып мүмкүнчүлүк калтырбастан тайказанга салып койду. Кайрадан эми баштапкы чекит аркылуу улантат. Мына ушул жерден байкасаңыздар, болушунча бийик көтөрүп андан кийин ыргытты убакты чындыгында оңой ыргыткандыгы кайталоодон так жана даана байкалууда. Ал учурда башкы чекитте жана карадан кайталап көрүшөбү. Буга чейинки чабуулдарын азыр жаш деген жок. Албетте Султан Русланов жана ага каршы Назар Кошумбаев ойноду. Султан Русланов өздөрүнүн тайказанына бара жаткан кези чоң ылдамдыкта келип салымды аткарып коюуну көздөп турат. Эч кимиси каршылык кыла албай жаткан кези жана аягына чейин калбастан мыкты оюнун көрсөтүп жаткан мезгили Көлтөрдүн курамындагы Назар Кошумбаев. Бирок Султан Русланов эсепти 8-0 айландырды. Буга чейин да ыргыткан Султан азыр 3-чү салымын ишке ашырууда. Эсиңиздерге сала кетели. 7-чи катарсандагы оюнчу мына ушундай 8-0 эсебин каттап койду. Бул беттеште Достуктун жеңишке жетише тургандыгы
алдын ала кайсы бир деңгээлде белгилүү эле болгон. Болгону кандай айырмачылык менен жеңет деген да суроолор болду. Ачыгын айтканда эгер бирок эми спорттук атаандашты сыйлоо боюнча жана ошондой эле атаандаштардын оюнунда баалап аларды теңсинбей ойноп коюу туура эмес деген пикирди айта турган болсок анда көлтөрдү дагы албетте мүмкүнчүлүк бар дегендер болду. Көлтөр командасы эң башкысы азыр алгачкы салымына аракетин жасайт жана жакшы мүмкүнчүлүк бар. Достуктун тайказанына жакын келип ыргытууга мүмкүнчүлүк алды. Демек алгачкы салым тайказанда, алгачкы салым жана аны Эмиль Ишенбеков салды. 11-чи катар санында ойногон Эмиль Ишенбеков кайтылоо боло турган болсо биз кайтылоодон дагы байкайбыз. Нова акыркы кандай ыргыткандыгын көрө алдык, бирок чабуул дагы жакшы башталган. Достук оюнчусу үлгүргөн жок. Анаке Азимкулулу эсеп 8-1. 8-1 алгачкы улакка, экинчи таймда Көлтөр командасы жетишти. Анаке Азимкулулу башкы абалга алып келди улакты жана илип кетүүгө азыр мүмкүнчүлүк алып Кыяс Ниязов ак бөрү менен тайказанды көздөй келди. Эч кыйынчылыксыз ыргытат. Эсеп бети 9-1. Биз бул беттеште мындан ары салым артынан салым, упай артынан упайды көрө берет окшойбуз. Достук командасы бир нукка түшүп алды. Өздөрүнүн натанымсыз салымдарды аткарууна түшүп алды десек да болот. Андыктан азыркы Кыяс Ниязовтун ыргытуусунда эч кандай деле менимче таң калыштуу нерсе болгон жок. Көлтөр командасы бир улакты ыргыткандан кийин бир аз да болсо маанай ачылды болуш керек. Эми команда мына ушундай беттештерден кийин өсөт. Түшүнүктүү, мыктылар менен ойноп отуруп атаандаштыктын негизинде баш көтөрөт, алдыга жылат. Чындыгында өнүгүүсү мына ушундай оюндардан кийин боло тургандыгын айта кетели. Азыр аутка чыгып кетти Көлтөр командасынын оюнчусу. Аутта азыр болсо жеке көрүнүшүн байкайбыз. Ортого Көлтөрдөн Жаныш Конушбаев золотой менен кирди жана Айбек Темирбаев көк бет менен. Эки оюнчу буга чейин дагы тирешти жана Жаныш Конушбаев Айбек Темирбаевтен алып коюп жаткан золотой менен. Ал көк бетти түртүп коюп жаткандыгын көргөнбүз. Азыркысы кандай болор экен? Калыс ышкырыгын берди жана ылды эңки эр замат жабышкан болчу улакка Жаныш Конушбаев. Бирок азыр ыңгайлуу позицияны атаандаш Айбек Темирбаев кармап турат. Темирбаев оң тарапка өткөрөт азыр менимче. Бирок оң тарапта атаандаш бар болчу, балким сол тарабында кармай бериш керек беле. Эмнеси болсо дагы азыр кызыктуу талаш жүрүүдө. Конушбаев ушунча аягына чейин тырышып атаандаш такымына кыса элек мезгилде тартып алууну көздөп турат. Эки оюнчу тең бутун салып алгандай болду. Андан ары чабуулду издеп айлампадан Айбек Темирбаев чыкты дагы командалаштарына азырынча өткөрүп бербейт. Оң канат аркылуу алдыга озуп чыга алган жок. Талаа чегинде улакты таштап андан кийин өзү кеткен. Азыр чабуулду уюштурууга же болбосо ийинип кетип андан ары
Шайгазанга жетүүгө аракеттерин көрүшүүдө. Аут. Экинчи таймдын так ортосуна келип калдык. Экинчи таймдын так ортосу албетте беттештин экватору. Дагы жарым сааттык оюн бар. Үчүнчү бөлүктө эске алганда Жаныш Конышбаев борбордук бөлүктө Эрсултан Айдарканулуна каршы чыкты. Бул жолкусунда Арчатору жана Золотой аргымактары. Эрсултан дагы азыр позициясын жеңдирди. 8 упай айырмачылыгында достук алдыда келе жатат. Жаныш Конышбаев азыр толук ишенимдүү түрдө такмына баса албай жаткан кези жана Эрсултан Айдаркан уулу андан ийгиликтүү түрдө улакты тартып алды. Эми алдыга жол издейт эки оюнчунун ортосунан. Өтө кызык түрдө өтүп кеткендигин көрдүк. Майрамбек Рысбековго өткөрүп берди. Майрамбек Рысбеков кезектеги улакты ыргытты. Эсеп 11. Эсеп 11. Майрамбек буга чейин улак салган экинчи улакты. Бул анын бул беттештеги экинчи салымы. Азыр эми эсеп сандары жогорулагандан жогорулап артыкчылык үстөмдүк толук бойдон достук командасына өтүп калды, өтүп калган. Көлтөр командасы эң башкысы азыр албетте күйөрмандар үчүн өздөрүнүн рахатын үчүн керек. Бул жолкусунда тайпадан бир дагы упай чогулта албаса дагы мына ушундай жогорку лигада ойноо кандай экендигин сезип көрүүдө десем болот. Мындан ары албетте мындай орто деңгээлдеги командалардын баардыгы же болбосо достукка, же болбосо ынтымакка тайпада туш келет. Андан сырткары Сары Өзөндү дагы эстен чыгарбай эле Сары Өзөн Рассет дагы менимче бул командалардан бир аз жогорураак деңгээлде болуш керек. Бирок эми албетте бул пикирди эмнеге айтып жатабыз? Дайым Көлтөр күчтүү оюндарга даяр болушу керек. Мыкты фавориттей командаларга каршы ойногонго даяр болушу зарыл. Биринчи оюн үчүн эми өтө жаман эмес. Бир салымды салып кое алышты. Айбек Темирбаев жана ага каршы Көлтөрдөн Нурбек Жакыпбеков ортодо. Айбек Темирбаев ийгиликтүү түрдө такымга баскан, азырынча өз тайказанына бет алып бара жатат жана чоң аралыкты басып өтүп азыр ылдамдык менен артка кайрыла алабы. Көлтөр курамында Жаштегин Бактыбеков коргонууда, күчүн жумшоодо. Андан сырткары албетте Нурбек Жакыпбеков дагы бар. Айбек Темирбаев, Айбек Темирбаев чоң ылдамдыкта бараткан азыр өткөрүп берүүнү ишке аштырды дагы. Кыяс Ниязов акбөрү менен, Кыяс Ниязов акбөрү менен ылдамдыгын өөрчөттү. Бирок сүрмө топ Назар Кошумбаев баштаган топ атаандашын сыртка четтетип койду. 14-чү мүнөт жүрүп барууда, 7 мүнөттөн азыраак убакыт калды экинчи таймда жана жыйынтыктоочу стадияга жакындап баруудабыз. Эми абайлаш керек, мындай ыкмалардын кереги жок. Мындай ыкмалар күйөрмандарга чындыгында терс таасир берет, убакыт созулат, пикир келишпестиктер бардыгы кереги жок. Бирок көкбөрү эмоцияга байланыштуу улуттук оюн талаш жок. Эрсултан Айдаркан уулу
азыр Жаныш Конышбаев менен талашты. Жана бул жолкусунда жеңүүчү болуп чыкты. Бул эпизодто командалашына өткөрүп берип жаткан мезгили. Тагазанды айланып андан кийин Майрамбек Рысбеков чоң ылдамдыкта атаандаштардын тагазанына бара жатат. Эки оюнчу артта болчу, бирок бири алмашууга кетти. Андан ары коргонууда 2-3 оюнчу бар. Майрамбек Рысбековдун ыргыткан улага байлаш керек, ичиндеги кырына тийген жок. Бу эсеп 11-1. 11-1 жана Майрамбектин жогорку ылдамдыкта келип ыргыткан улагы. Биз бул улакчынын канчалык деңгээлде экендигин дагы жакшы билебиз. Өзгөчө дал ушундай өңүттөгү чабуулдарды мыкты ишке ашырат. Салымдары дагы кооз. Жана достук командасы үчүн ишенимдүү делинген 11-ci улакты алып келип койду. Эгер биринчи таймда 5 салым көрсөк, экинчи таймда 6 салымды көрдүк. Достуктун фавориттиги алардын атаандаштардан айырмасы ушул жерде байкалууда. Бирок ошол эле учурда кийинки беттешине күчүн сактоо менен ойноосу керекпи? Достуктун кийинки атаандашы өз тайпасында Кара Буурага каршы болот. Эми ал беттеште дагы достук фаворит. Бирок күчүн сарптап ойноосу кажет болушу мүмкүн. Ошондуктан бардыгын байкап тургандай, менимче жетекчи Мыктыбек Туташов дагы ал учурда жекеме жекеден чыкты. Тараптар жакшы чабуулду уюштура алган жок. Достук аутка чыкты. Аут азыр жекеме жеке Эрсултан Айдаркан уулу арча тору минген аты бир бирге чыккан топпары. Азыр кайрадан эле Жаныш Конышбаев Көлтөрдөн. Жаныш Конышбаев жекеме жекеде мыкты, аны дагы айтып өтүшүбүз керек. Чындыгында мындай деңгээлдеги оюнчулар командага дайым керек. Достукка каршы жакшы эле аракетин көрүп алчу жерден алып коюп жатат Жаныш Конышбаев. Андыктан бул оюнчунун менимче салымы командага өзгөчө деңгээлде. Ага Айбек Темирбаев каршы чыкты. Золотой жана Көкбет аргымактары бири бирине каршы ойноодо. 18-ci мүнөт тортулап калды. 2,5 мүнөттөй убакыт бар. Айбек Темирбаев бул жолкусунда Жаныш Конышбаевди жолоткон жок. Жана сол колу менен жакшы эле алгандай болгон, бирок учуна илинип калдыбы манжаларынын. Андан ары өйдө көтөрө алган эмес Жаныш Конышбаев. Айбек Темирбаев дер ортодо. Айбек Темирбаев азыр өз жерлөнө олтуруп оң такымга басууга үлгүрдү. Жана андан Манас Ниязов өткөрүп алгысы келген, бирок тез аранын ичинде андай пасты бере алган жок. Көлтөрдөн Жандос Сагындыков атаандашын сыртка кууп чыгарды. Ал учурда мына эми кайрадан Майрамбек Рысбеков, жаңылбасам экранда Майрамбек Рысбеков өз тайказанына жакын барып атаандашын ээрчитип келип андан кийин чабуулга чыгат. Эржан Талантбек уулу артта калды. Майрамбек Рысбеков алдыга чоң ылдамдыкта барууда жана тайказанды издейт. Туптуура барып эле атаандаштары тоскоолдукка көрсөттү. Айланып отуруп керектүү жерге жетип келди. Жана ыргыткан учурда атаандаштар жабышты, чып жабышты. Бул жолкусунда Көлтөрдөн менимче Урмат Абдышуулу. Урмат Абдышуулу жок, Жандос Сагындыков. Жандос Сагындыков жакшы коргонууда иш аракетин көрсөтө алды. Майрамбекке кезектеги улакты салдырган жок. Улак тайказан түйүндө, эсеп көрсөткүчүндө жалаң бирлер.
Жана Аманас Ниязовтан салым. Түндө жаткан улакты бир гол менен көтөрүп, андан кийин силкип бир жини менен тайказанга салгандай болду. Эмне эле кыйналып жатабыз. Улакты мындай салыш керек деди. Аманас ылдый жактан көтөрүп, мына силкип тайказанга ыргыткандыгын көрө алдык. Эсеп 12-1. Жана экинчи тайм соңунда дагы келип жетти. Биз үчүнчү таймды күтөбүз. Эч кайда алыстабаңыздар. Беш, төрт, үч, эки, бир, стоп, уакыт. Баштабайт, жыйынтыктоочу бөлүк алды да. Ошо менен урматтуу көрүү сүйүүчүлөрү, урматтуу баландар, 12-1 эсебинде Сүйгөн оюну
улуу кыргыз элин көчмөнү ойноп бер азамат көк бөрү жарык жылдыз болуп жаны көктөгү тарых барагынан элим өчпөгүн улуу кыргыз элин көчмөнү ойноп бер азамат көк бөрү жарык жылдыз болуп жаны көктөгү тарых барагынан элим өчпөгүн шамалга жеткирбей чапты кыргыздын эр азаматы куюн салып минген атты күтпөйт айга санды тапты чаптыр чаптыр жигит чаптыр кууган атан ташты калтыр бийик кылып кыргыз калкын бек сакта. Чавандык кесип сенин батырдыгын, чавалдык кыла тердин батырдыгын. Кошулсаң сага шардык. Калыстар. Деп айткыча, кайрадан 3-чү достук жана Көлтөр командаларынын ортосундагы 3-чү тайм, урматтуу телекөрүүчүлөр, эсеп учурда 12-1 ирилешип кеткен жана 3-чү бөлүктө Көлтөр командасынан биз татыктуураак, кызыктуураак оюнду күтөбүз. Учурда Султан Русланов тайказанды көздөй бара жаткан кезде жана Султан Русланов азырынча ыргыта элек, жана мүмкүнчүлүктү дагы да болсо издеп жаткан кезде акыры бул эми мүмкүнчүлүктү ишке ашырды. Султан Русланов эсеп сандары 13-1, 7-чи катар санда ойногон оюнчу. Ушундай өзгөчөлүктө кооздукта эсеп сандарын өзгөртүүдө. Бул 3-чү бөлүк жыйынтыктоочу тайм достук командасынын биринчи беттеши, Көлтөрдүн экинчи оюну жана экинчи ирет жеңилип жаткан кези. Ал буга чейинки Султандын салымын кайталоодон көрдүк. Азыр эми күтөбүз кийинки жүрүштөрдү. Жана баштапкы чекитке жайгаштырылган улакка калсын ышкырыгынан кийин аракеттерин көрө башташты. 18 гана мүнөттөй убакыт бар жана Көлтөр командасы жетишеби эсеп сандарын өзгөртүүгө, экинчи салымына жетишеби, ошол да кызык, жакшы жана Эмиль Ишенбековдун аткаруусунда жакшы мүмкүнчүлүк бар Көлтөр командасында кезектеги салым. Демек Эмиль Ишенбеков, мына эми 13-2 эсебин жараткандыгын көрүүдөбүз. Достук командасы аягына чейин коргонбой койду, бир аз ылдамдыктарын кошпой койду, же болбосо Эмиль Ишенбековдун ылдамдыгы ушунчалык күчтүү болду, дагы бир жолу көрөбүз. Менимче жакшы аткарылды. Чындыгында жеке индивидуалдык чеберчилик жагынан Эмиль Ишенбеков мыкты аткарды. Мына кайтылоодон байкагандай атаандаштар коргонууга жетишпей калган, ага байланыштуу эсеп сандары 13-2, экинчи улакты Көлтөр командасы салууга жетише алды. Азамат Эмиль өз пайдасына улакты жазды. Буга чейин дагы эсиңиздерде болсо Эмиль Ишенбеков мына ушул салымды ишке ашырган. Демек Көлтөрдө азырынча бир гана оюнчу эки улак менен айырмаланды. Ал учурда мына эми баштапкы чекитте баардык оюнчулар бир жерде үйүлүп оюн жүргүзүп жаткан маалы. Эңип алууга бош аймактар азырынча жок. Жана жакшы мүмкүнчүлүк Кыяз Ниязов. Кыяз Ниязов азыр өздөрүнүн тайказаны көздөй бара жаткан кезде жана алгачкы атаандашынан азыр андан ары мүмкүнчүлүк алып буйтап кете алабы? Бул жолкусунда ага туруштук берип Элдияр Жумадылов оюн жүргүзүп жаткандыгын байкоодобуз. Элдияр Жумадылов алдынан чыкты, жада калса улакка жетип алган. Же Жаныш Конушпаев оюн жүргүзүп жатабы? Чогуу көрөлү. Ооба, Жаныш Конушпаев аракетин көргөн. 2-8 катар сандагы оюнчу аракетин көрдү жана Кыяз Ниязов азыр. Кыяз Ниязов бир ыргытуусунда улакты сала албай калды. Кызыгы, анчалык силке алган жокпу, бийик көтөрө албай калды.
Андан ару окуя дагы да болсо албетте Күлтүр командасынын ошол атак азамына жакын жерде өнүгүп жатат. Кыяс Ниязов такымында улакты кой берген жок. Буга чейинки ыргыта албай калгандан кийин эми өзү салгысы келип турабы. Ага көмөктөштү бул жолкусунда. Мына эми Бауш Султанбеков экөө биригип 14-чү улакты ыргытууда. Ана ошол 5-чи жана 8-чи катар санда ойногон оюнчулар эзектеги улакты салды. Буга чейинки кайталоо боюнча дагы байкоодобуз. Баштапкы чекиттеги улакка иш аракеттер башталды. Кайрадан эле азыр мүмкүнчүлүк Достук командасында. Манас Ниязов экранда. Манас Ниязов алгач катандашынан өттү, бирок кайрадан айланып келүүнү туура көрдү дагы. Артынан жаш деген Бактыбековду ээрчитип алган намыс аргамагы менен Күлтүр оюнчусу Манастын артынан сая түштү. Майрамбек Рысбековтой болуп азыр Манас Ниязов кезектеги чабуулун уюштурууну көздөп турат. Атаандаштарды Достук оюнчулары бирден кармашы керек. Ниязов күрөк күтүп жатат. Дагы бир оюнчу өзүнө чакырып жаткандай жана эки оюнчу артта. Азыр мына эми Манас Ниязовтун аракетине чогуу болобуз. Бир дагы оюнчу тоскоолдук кыла алган жок. Салым сөзсүз түрдө ишке ашат. Эсеп сандары 15-2. Ниязовтун бул иш аракети бүгүнкү күндөгү ага 3-чү улакты алып келди. 3 салымды Манас Ниязов салып койду. 15-2 13 улак айырмачылыгы бар жана бул жолкусунда өзүңүздөр көргөндөй өтө кооз. Тактап айтсак чабуулдун башталышы, чабуулдун уюштурулушу албетте кооз. Ал эми жыйынтыкталышында эч кимдин күмөнү деле жок болчу. Артынан Күлтүр командасы кууп келип жете алган жок. Бүгүнкү оюнда эми чыныгы көк бөрү атаандаштыгы чыныгы мына ушул көк бөрү тиреши болуп жатат деп айта албайбыз. Эч кандай бир тең ата оюн жок. Бирок мына ушул Достуктун оюнунда чыныгы чеберчиликтер бар. Күлтүр командасы жаңы жогорку лигага чыгып бийик улакты ыргыткандыгында деле албетте мына ушундай бир алкыштар бар болсо керек бул командага. Аракетин акыркы мүнөттөргө чейин көрөт. Жаныш Конушбаев улак менен. Жаныш атаандаштардын азыр тайказанына жакындап барууда. Султан Русланов коргонот, бирок аягына чейин коргонбой да коебу. Ооба Достук командасы атаандаштарга жол түзүп берип койду. Күлтүрдүн курамындагы Жаныш Конушбаев жана Самат Сүйүнбаевтер өзүңүздөр көргөндөй улакты салып койду. Эсеп 15-3. Атаандаштардын жардамы керектелди десек дагы болот. Албетте атаандаштарга ойногонго дагы мүмкүнчүлүк бериш керек. Мындай учурларда гана чыныгы атаандашка болгон сый мамиле дагы билинет. Жана Султан Русланов эч кандай тоскоолдук кылган жок. Андан башка оюнчулар дагы тайказанга жакын барган эмес. Азыр Кыяс Ниязов жакшы позицияда. Ылдыенкейди жете алган жок. Күлтүр командасынан бул абалда аракетин дагы да болсо улантат. Менимче Урмат Абдышулу болду. Урмат Абдышулу аутка чыгып кетти. Ошого байланыштуу азыр эми жекеме жеке. Үчүнчү таймдын дагы 12 мүнөт убактысы бар. Мындан ары кайсыл командалар ойной тургандыгын айта кетчүбүз керек. Бүгүнкү мына ушул программа боюнча мындан ары дагы бир оюн албетте кызыктуу делинген. Жаш Күч, Суу Самыр, Байтур беттеши, анда сырткары Кыраан жана Аксуу командаларынын оюну орун алат. Менимче Жаш Күч жана Суу Самыр Байтур командаларынын беттеши дагы жетиштүү деңгээлде болот. Азыркы оюнга караганда атаандаштык күчтүү болот. Ал оюндарда Кыраан, Аксуу дагы менимче ошондой эле деңгээлде өтсө керек.
Мындан ары биринчи лиганын эки оюну бар экендигин сиздерге сала кетебиз. Азыр калыстышкырга жаңырды. Жана ортого кайрадан оюнчулар чакырылууда. Жандос Сагындыков Шумкар менен бүгүн активдүү. Бирок салымга Эмин Ишенбеков жеткендигин айта кетсек болот. Азыр Жандос Сагындыков тайказанга келди. Достук оюнчулары эч кандай тоскоолдук кылбайт жана 15-4. 15-4 бул жолкусунда мына эми Жандос Сагындыков өзүнүн эсебине бир улакты жазып койду. Эсеп 15-4 экендигин айта кетели. Ошол Айбек Темирбаев дагы, андан сырткары Жоодар Жолчу уулу дагы эч кандай тоскоолдук кылган эмес. Азыр Манас Ниязов Фулак менен Манас Ниязов өздөрүнүн тайказанын бир айланып, андан кийин чоң бир ылдамдыктагы чабуулун өрчүтүп бара жаткан кези кайрадан буга чейинки тактикадагы иш аракетин жасап көрөт. Манас Ниязов, анын жанында Эмиль Ишенбеков победа аргамагы менен оюн жүргүзүп жаткан мезгили. Алдыга эң башкысы жүрүп атпашы керек анын тапшырмасы. Дагы бир оюнчуну күтөт Манас менимче. Буга чейин эки оюнчу келген, андан кийин чабуулга чыккан жок. Азыр гана өз жүрүшүн аткарып бара жаткан кези жана тайказанга ыргытууда. Кезектеги улак тайказанда. Эсеп сандары 16-4. 16-4 кезектеги Манастын салымына болуудабыз. Бул менимче анын оюндагы 4-үнчү салымы, командасындагы мыкты чабуулчулардын арасынан. Азыр алдыңкысы Шоли Майрамбек Рысбековдо 3 улак бар экендигин билле кетели. Жана Султан Руслановдо дагы 3-4 салым бар, 4 салым бар. Ал оюнчу дагы ошол демек биринчи орунда Манас менен бул беттеште өзүн жакшы жагынан көрсөтүүдө. Ал мезгилде кийинки жүрүш жана Майрамбек Рысбеков менимче тайказанга келип жетти. Командалаштарын күткөн, бирок көлтөр оюнчулары биринчи болуп жетип келди. Майрамбекке жардамга муктаж мындай позицияда жана улак ыргытылды. Бирок көлтөр оюнчусу азыр жаш деген Бактыбеков атаандашынан үзүп кеткен кол менен ал мезгилде достуктан Бауыш Султанбеков оюнун жүргүзүүдө. Бауыш Султанбеков жана кезектеги салым 17-4. 17-4 айырмачылык 13 упайды түзүп турган мезгили. 5-нчи катардагы оюнчу өзүн көрсөтө алды. Буга чейинки салым кайталоодон көрсөңүздөр болот. Эсеп артыкчылыгы аябай чоң. Эми бул беттеште бара-бара жыйынтыктап бара жаткан кези, эки команда тең. Азыр мындан ары көлтөр командасынын оюнчусу жерден эңип кете алды. Бул жолкусунда Нурбек Жакыпбеков атаандаштарынын тайказанына бара жатат. Бирок жол издеп азыр табабы. Жакшы мүмкүнчүлүк көлтөр командасында. Азыр Нурбек Жакыпбеков Памир менен
Ойноду жана эсеп сандары 17-5. 17-5. Албетте бул жолкосунда дагы достук жол түзүп берди тандаштарга. Нурбек Жакыпбеков. Биринчи катар санындагы оюнчу Нурбек өзгөчөлөндү. Беш мүнөттөй оюн бар. Бул беттештин жыйынтыгына командалардын аракети жаман эмес. Эми гөл түрдө аракет бар, бирок азырынча мүмкүнчүлүк жок жеңишти камсыздоого. Ал эми достукта аракети дагы мүмкүнчүлүгү дагы бар. Бирок эми бул беттеште башкы фаворит, ал эми турнирдеги күчтүү командалар. Турнирдеги күчтүү командалар. Алар менимче үчү Сары Өзөн, Тымак жана Достук анык күчтүүлөрдөн менимче. Эрсултан Айдыркан уулу жана ошондой эле Жандос Сагындыков ортодо аракетин көрүүдө, бирок азыр акыркы жүрүштөр. Эрсултан Айдаркан уулу биринчи болуп такымга улакты басты. Азыр демек тайказанды көздөй акырындап бара жаткандыгын байкоодобуз. Жана атаандаштарды бир аз коомуш болуп артта менимче калып калат. Ооба, ооздукту тартып койду. Ташы Майлыбашев. Азыр болсо Нурбек Жакыпбеков жерден көтөрүп Жандос Сагындыков экөө эми гана салды. Жандос Сагындыков эсеп 17-6. 17-6. Албетте мүмкүнчүлүк түзүп берди атаандаштар. 3 мүнөт убакыт бар. Бул беттеш эми логикалык жыйынтыгына менимче эбага эле жеткен. Бирок мына ошол 3 тайм мындай оюндарга кайсы бир деңгээлде ашыкча болуп калгандай да сезилет. Бирок эми эрежеге ылайык албетте ар бир беттеш аягына чейин ойнолот. Учурда Султан Русланов. Султан Русланов каршылаштарга баратат. Назар Кошумбаев коргонууда. Өз тайказаны Султан Руслановта. Эми кезек бул оюнчуда. Өткөр перүнү Ташым Айлыбашевке берүүдө, бирок эки оюнчу бири биринен ала албай калды. Атаандаштардын жолун туруп берди дагы, андан ары ийип кетүүгө Бауыр Султанбеков жакын болчу. Ташым Айлыбашев дүйн кейип көрдү. Акыркы минута. 19 минут.
Так азанды атандаштарга ачып берип койсо деле болчудай. Бирок эми андай көрүнүш дагы туура эмес болот. Гүлтөр командасы мындан кийинки турнирге мындай күчтүү даярданат менимче. Жогорку лигадагы өзүнүн эки беттешин тең жеңдирди. Кара Буурага 7-2 эсебинде, Достукка 17-6 эсебинде. Мындан ары биз белгилегендей эле жогоруда атаган оюндар жаш күч Сусамыр, Кыраан Аксуу беттештери орун алат. Эч кайда алыстабаңыздар, КТРК Спорт каналы менен бирге болуңуздар. Достук командасы ишенимдүү түрдө жеңишке жетише алды. Уткан Достуктун көрөрмандарын куттуктайбыз. Ал эми Көлтөр командасы мелдешти жыйынтыктайт, бирок дагы да болсо биз алдыда ийгиликтерди бул командага кааламакчыбыз. Оби, Алакандай Оба, Урматтуу Достук командасы, Көлдөр командасы. Көлдүн учагына келип, мына Көлдөрдүн учагында жакшынакай сый көрүп, жакшы ой көрүп, батага ээ болуп ойноп, жакшынакай ойноп баратасыңар. Достук командасы жетекчиси Туташов. Салым кошкун көтөрүүгө тоскун каршы чыккан затты укугун жок көткөрүүгө жүрөккө жаккан оюн көкпөрү ойноп калтырбай көптөрү биздин курам дүйнө чемпиондору көңүл салбай сен өтпөгүн көкпөрү биздин оюн Улуу Батыр кыргыз элим көчмө
болып жанып көп.